Assalamu alaikum, hurmattuu Mayaktuu YouTube kanalının kattuuçuları, jalpı jılpı süйүүчү туугандар. Bugün Özgön районунун Красный Маяк мал базарына келип калдык туугандар. 2 жашар, кунан а? Аа, бул кунан туугандар. Көрсөңүздөр болот. Бунун бою канча чыгып атат ака? Бою 1.64. 1.64 бою. Аа. Мына туугандар. Бунун баасы канча атат ака? 420 миң. Аа, мына туугандар. Эгер де ушул жаккан болсо, номериңиз айтканча ка болсо, сизге чалышат. 0703 93 97 77. Туугандар, мына. Атыңыз ким? Ай жигит, а? Мына туугандар. Ай жигит ака чалсаңыздар болот, мына. Сонун экен. Мына, аябай, мына бою да узун ат экен, мына кара атын. Бунун аттын жашы канча да ака? 3 жаш, 5 да. Бою узун окшойт, а? Бою 1.72. Аа, мына кандай. Аябай. Көрктүү ат экен, сонун мына. Бунун канча да атасы ака? 600 миң. Кеми барбы? Кеми бар. Аа. Мына. Эге даам десеңиз түшүп берет туугандар. Номериңизди айта кетпейсиз бака? Жанагы номерге чала берсин, э? Мына туугандар. Эгер ат чаккан болсо, ошол номерге чалып, ушул акалар менен байланышсаңыздар болот. Мына туугандар, тайларды көрсөңүздөр болот. Бул тайлар канча атасы ака? 65 деп атам. 65 ар бирин. Аа. Бою канча чыгып калат бунун? Бою 1.55 а? Аа, мына туугандар. Көрсөңүздөр болот. Сонун. Мына туугандар, бул жакта жалаң чоң аттар бул жакта. Мына. Сонун улакка жараган аттар турат бул жакта. Азыр булардын бааларын сурап берем силерге. Бунун жашы канча да ака? 4 асы. 4 асы. Бою канча чыгып калат бунун? Бою бүлбөйм эле, 1.55 менен 60 ортосу болсо керек. 1.55, 1.65 ортосу. Бунун канча да атасы ака? 150. 150 миң. Мына туугандар. 150 миң сом. Улагы барбы ака бунун? Улагы өзүнө жараша бар. Улагы өзүнө жараша бар. Мына туугандар. Ребята, базар аябай кызуу жүрүп жатат туугандар. Кадай албай, 3 күн келет, ордунда 5. Бериң кандай кетет анда? Ордунда 5. Бир жума кармак, бир бар атат, катты. Саптай жатып. Карты бар, айда. Туугандар, сен экеде ушул жерде туугандар мына. Кел. Бул атты алдыңыз бека же сатып атасызбы? Эй. Сатып ата? Канча да атасыз? 160 миң. Мына туугандар. 160 миң. Базардагы эле. Үсөн аканын номери үтүп да бар туугандар. Ошол жерден номерин алсаңыздар болот. Эгер ушул чаккан болсо. Аттарды канчага такып атасыз ака? 1000ден. 1000ден. Аа, 1000ден такап алсаңыз болот мына. Ошол жерден такап алсаңыз. Атты алуу эле эгерде такасы жок болсо, ушул жерге келип такылатып кетсеңиздер болот бир жолу. Бул эгерлер канча болду ака? 3000ден экен. 3000ден башталат, а? 3000ден канча миңге чейин бар? 3000ден 15 миңге чейин. 15 миңге чейин бар. Мына туугандар. Жүгөндөр канча болду, жүгөндөр? Жүгөндөр там тилеги 4000ден, балдакалары 500 сом, 300 сом, ар кылдай чоң. Аа. Жалаң букалар туугандар. Буларды канча да атасыз ака? Канча да атасыз буларды? 55ден да. 55ден. Кеми барбы ака? Кеми барбы? Мына туугандар. Кеми бар 55ден. Буларды канча да атасыз ака? 50ден. Мына туугандар. 50 миң сомдон. Өкөнү бир алса кичине түшүп бересизби? Кеми бар, э? Кеми болот эгерде өкөнү бир алсаңыздар. Буларды канча да атасыз ака? Өкөнү 90 миң, анан 100 деп атам. Өкөнү 90 миң, наркыны 100, а?
Kemi var mı ki bunun? Az maz kemi var. Gösteriniz var. Son. Torpa olmayan oylar gösterecek. Assalamu alaikum. Bunu hangi tutar saka? 65 bin. Kemi var. Kemi var. Not alın. Hoşçakalın. Sağ olun. Buna girdi daha. Hayır, son kulağı bakın. Bu kulağı kaçta tutar saka? Bu kulağı benim kimiz? Bizimiz mi? Kaçta tutan kemi var? 115'ten aldı. 115'ten aldı ha, her birin. Aaa, not alın. Her biri 115'ten aldı. Pazar mı? Bunu sen alır mısın onlar mı? Eğer de pazara gelip bu kalamı sizler şu mesine de alsanız da bu otanlar. Sizlerden hizmetinizde de Mayak Doğu YouTube kanalı olduğundar. Giyinki belirleri namanlaşkınca sağ salmakta durunuzlar.